Энем эшикке качып чыккандан кийин энемди эмне кылды дагы? Таяк, чоң, эң чоң балама таяк алып кел деди. Таяк алып кел деп мени биринчи урду мени, бир жамбашыма урду, мына изи бар жамбашыма, анан кийин мына жагыма урду. Ургандан кийин апам мынтип калган да, колум эме болуп калган. Анан уже апамды уруп, экөөбүз эки бөлүнүп кеттик. Мындай арык бар эле, мен арыкка бутум кичине эме болуп калган да, мен жылып кеттим. Апабыздын расстояние, апам менен экөөбүздүн расстояние алыс болуп калган үчүн, апам мен жака келем деген, ол мени урам деп келе жаткан, апам мага келип калган да, уже апамды уруп баштады. Мага вообще көңүл бурбаган жок. Таяк менен канча жолу урду таяк? Көп жолу. Көбүнчө саныга урду, санынан бияка урду. Таяк сынып калды. Таяк сынып калгандан кийин экинчи таяк сынып, ортосу үчкө бөлүндү. Ошол үчкө бөлүнгөнгө чейин урду, таяк сынганга чейин урду апамды. Бакырып алдым, бакырдым. Урматтуу биздин тергөөчүлөр, урматтуу биздин Садыр Жапаров, урматтуу биздин Камчыбек Ташиев, мына ушундай кайненеси менен келинини чубук сынганча урган. Апаңа айт, апаң заявление сын кайтарып аласың, болбосо сүлүктүңө барып, атаң менен укаңды эми өлтүрөм. Мына акаңдын үйүнө барып, Орукчан акаңды, балдарымды өлтүрүп кетем, өлтүрүп камалып кете берем мен деди. Анан мен машинада келатканда жазды, мага айтты: «Ушинтип азыр жазбасаң, мен ушул жерде сени өлтүрөм», — деди. «Баары бир мен балдарды сага бербеймин, башка эм кылбаймын, азыр жазып чыгып болуптур», — дедим. Мен барып жазып кайра кайтарам деп эме кылдым, коркутуп. Анан мени чыгарды. Чыгаргандан кийин: «Мен жинди экенимди билесиң, мен баары бир өлтүрөм, камалсам камалып кетем, баары бир өлтүрөм», — деди. Жазып чыктым, үйгө келдик. Үйгө келгенден кийин: «Силер мени каматам дейсиңер, мен эч кимден коркпоймун, наркы түптөн» дагы мынтип урду. Кичине ууруп турду. Уже эртеси күнү укол алган жөнөдүм. Келсем, маз келди. Маз келип, мен «До конца» дедимби, «До конца». Милицияга берсең, милицияга берем десең эмне дейт? Милицияга барам десем, «До конца» дейт.